Эпидемиологиялык авалды көзөмөлгө алуу жергиликтүү бийликтин колунда. Андыктан учурдагы кырдаалды турукташтыруудагы иштин темпин күчтөндүрүү зарыл. Талапты президент Сооронбай Жээнбеков коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында койду. Коопсуздук кеңештин жыйынтыгы менен өкмөткө бардыгы болуп 10 сунуштама берилди. Алар кайсылар? Кабарчыбыз Салабат Эркетаеванын материалында. Көчөдө топтошкон эл, кээ бири бет капталынса, көбү ансыз деле бейкапар жүргөндөр. Бул азыркы эпидемиологиялык кырдаал курчуп турган кезде жарандардын жоопкерчиликсиз мамиле кылып жатканынан кабар берет. Атүгөл илдет жок деп коомчулуктун пикирин бурмалаган адамдар да четтен чыгууда. Коопсуздук кеңешинин кезектеги жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков кырдаалга көңүл кош мамиле кылбай, жарандарды жоопкерчиликте сезүүгө чакырды. Жарандарыбызды да жоопкерчиликке чакырам. Айрым жарандарыбыз коомго терс, чындыкка дал келбеген маалыматтар таркатып, медицина кызматкерлеринин ишин жокко чыгарууга аракет кылып жатышат. Бул илдет жок. Ал саясат деген адамдар дагы бар. Бул илдет бар, ал жок эмес. Мына дарыгерлерибиз, кары жаш жарандарыбыз мына каза болууда. Мына бүгүн дүйнөзү бул илдет менен күрөшүп атат. Ошондуктан бул дүйнөлүк пандемияга айланды. Мында саясат жасоонун кереги жок, муну токтотуш керек. Мен мамлекет башчысы катары ар бир мекендешиме илдетке кайдыгер карабай, этият жана жоопкерчиликтүү мамиле кылууга чакырам. Эпидемиологиялык абал олуттуу деп коңгуроо кагып аткан маалда өкмөт мүчөлөрүнүн топтошуп сүрөткө түшкөнү сынга кабылды. Элде беткап тагынууга, аралыкты сактоого чакырып аткан кезде бийлик өкүлдөрүнүн мындай мамиле кылышын президент Сооронбай Жээнбеков жоопкерчиликтин жоктугу деп баалады. Мыйзам гана эмес, эреже дагы ар бир жаранга бирдей болушу керек. Бийликти сындоо максатында бул илдеттин артынан бийлик акча кылууда, бул илдет жок деп элибиздин башын айлантууда. Ушунун натыйжасында бул оорунун бар экендигинен шексалаган жарандарыбыз да бар. Аны саз келгенчи мына кече өзүңөр көрдүңөр, өкмөт мүчөлөрү топтолуп алып, 100 ашык аппараттын кызматкерлери, күзөттүн кызматкерлери топтолуп алып мына сүрөткө түштүңөр. Санитардык эреже сакталбай ал жерде. Бет капсыз мына сүрөтүңөр бүт өлкө боюнча таркады. Эми баардыгыңар айыппул төлөшүңөр керек. Мен муну талап кылам. Баардыгында эрежелер, мыйзамдар баардыгы бирдей болуш керек. Мындай калпыстык үчүн премьер-министр Кубатбек Боронов кыргызстандыктардан өзүнүн атынан коронавируска каршы республикалык штабтын башчысы катары дагы кечирим сурады. Коопсуздук кеңешинин сунушуна ылайык өзү баш болуп, мурдагы премьер-министр, вице-премьер-министрлер, аппарат жетекчиси айып пул төлөй турганын кабарлады. Өзүбүз жасап аткан, айтып аткан талапты кайра өзүбүз бузганыбыз туура эмес маселе болуп, биздин ошо буга чейинки жасаган кызматыбызга көлөкө түшүрдү да. Ошонун негизинен мен жалпы кыргыз элинен, өкмөттүн атынан, өзүмдүн атынан бул маселе боюнча кечирим сурайм. Ар бир жетекчи кечеге ошол иш чарага катышкан, эрежени бузган жетекчи ошол штрафтарды Кудай бирсе төлөйбүз. Коопсуздук кеңеши премьер-министр Кубатбек Бороновко 22 июнга дейин коронавирус инфекциясынын жайылышы менен байланышкан эпидемиологиялык кырдаалдын начарлашына жол бергендиги үчүн өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн тартип жоопкерчилигин кароону сунуштады. Мындан сырткары июль жана август айына дейин аткарылуучу иштер айтылды. Өкмөткө төмөнкүлөр сунушталсын 2020 жылдын 1 июлуна чейинки мөөнөттү. Коронавирус инфекциясынын жайылышына жол бербөөгө багытталган чараларды ишке ашырууну караган. Коопсуздук кеңешинин 2020 жылдын январынан тартып апрель айында кабыл алынган ченемдерди аткаруу. Коронавирустук инфекция менен ооругандарды госпитализациялоо үчүн жасалма демалдыруучу аппараттар, жеке коргонуу каражаттары жана дары-дармектер менен жабдылган кошумча койкаларды жайгаштыруу мүмкүнчүлүгүн кароо. Кыргыз Республикасынын аймагында эпидемиологиялык көзөмөлдү талаптагыдай камсыз кылуу. Өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалдын курчушуна чара көрүү системасын өркүндөтүү боюнча чараларды кабыл алуу. 2020 жылдын 1 августуна чейинки мөөнөттө төмөнкүлөрдү жеткирүүнү камсыз кылуу. 12 айга бардык муктаждыктарды канааттандырган жеке коргонуу каражаттарын жана дезинфекциялоо каражаттарын,
Коронавирус инфекциясын аныктоо боюнча анализдерди жүргүзүү үчүн алардын запастарын ар дайым толуктап туруу менен жетиштүү сандагы тест системаларын. Коронавирустук инфекциясынын таралышын алдын алууга багытталган, анын ичинде медициналык кызматкерлерге компенсацияларды өз убагында төлөө менен байланышкан бардык иш-чараларды толук каржылоону камсыз кылуу. Халкты келип жаткан гуманитардык жана финансылык жардамдын көлөмү жана саны, аларды бөлүштүрүү жана максаттуу пайдалануу жөнүндө туруктуу негизде маалымдап туруу. 3 күндүк мөөнөттө туристтик сезон мезгилинде эпидемиологиялык коопсуздукту камсыз кылууга багытталган иш-чаралар планы жана тиешелүү иш-аракеттер алгоритмдерин бекитүү. Халкты массалык түрдө камтуу принциби боюнча гриппке каршы профилактикалык эмдөө жүргүзүү мүмкүнчүлүгүн кароо. Маданий массалык иш-чараларды өткөрүүгө, салтанаттуу жана эскерүү иш-чараларына көп сандаган конокторду чакырууга тыюу салууну күчүндө калтыруу. Тобокел тобунда болгон пенсиялык курактагы адамдардын арасында өзүн өзү обочолоо зарылдыгы жөнүндө кеңири түшүндүрүү иштерин жүргүзүү. Ошондой эле жарандарга коомдук жайларда көп адамдар менен чогулбоону, медициналык маска кийүү режимин, социалдык аралыкты сактоону сунушту. Коопсуздук кеңеши Бишкек жана Ош шаарларынын мэрияларына өзгөчө кырдаал режиминин шарттарында санитардык эпидемиологиялык талаптарды бузгандарды аныктоого багытталган иш-чараларды күчөтүүгө чакырды. Коомдук транспортто элди 60-70% ашырбай салууга жана анда медициналык беткаптардын милдеттүү түрдө колдонулушуна мониторингди байма-бай жүргүзүүнү талап кылды. Президент Сооронбай Жээнбеков учурдагы абалды турукташтырууда ар бири жетекчи жоопкерчиликти сезиши керектигин белгилеп, дагы бир жолу иштин темпин күчөтүү зарылдыгын кошумчалады. Облустан жетекчилери, райондун акимдери, шаарлардын мэрлери кырдаал үчүн жеке жоопкерчилигиңерди дагы бир ирет баса белгилейм. Чет элден келип 14 күнгө карантинге обсервация алынгандар катуу көзөмөлдө болсун. Себеби коомчулукта ушул сырттан келгендер эле жугузбаса, кайдан жугуп жатат деген сөз арбын. Саламатты сактоо министрлиги, облус жетекчилери, район акимдери, мэрлер ишингерди темпин мурдагыдан да күчөтүү талабы коюлат. Азыркы тапта байланышта болгон жарандарды табуу аракети күч. Эпидемиологиялык абалга байланыштуу кошумча ооруканалар ачылып, обсервацияда орундар толукталууда. Ушул тапта республика боюнча 235 обсервациялык пункт иштеп жатат. Республика боюнча 253 обсервациялык пункттарда 13416 орун даярдалды. Март айынан 18 июнга чейин жалпысынан 16158 адам обсервацияга алынып, анын ичинен 13391 чыгарылган. Азыркы учурда 1569 адам обсервацияда жатат. Ал арада саламаттык сактоо министрлиги тарабынан клиникалык колдонмонун жаңы версиясы иштелип чыкты. Оорулардын диагнозун аныктоо жана дарылоо максатында бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун клиникалык колдонмосунун негизинде Саламат сактоо министрлиги тарабынан клиникалык колдонмосунун 3-чү версиясын иштелип чыкты. Учурда тиражга берилди жана электрондук түрүндө колдонууга жер-жерлерге таратып бердик. Деген менен коронавирусту жеңүүдө мындай иштер аздык кылат. Буга байланыштуу коопсуздук кеңеши саламаттык сактоо министрлигине квалификациялуу медициналык кадрлардын резервин, келип түшкөн чакырыктарга ыкчам чара көрүү үчүн бригадалардын жана тез жардам автоунаалардын санын көбөйтүү сунушун берди. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биргеликте жарандар көп чогулган жерлерде термометрияны жүргүзүү менен кирүү фильтрин уюштуруу зарылдыгы бар. Бардыгы болуп коопсуздук кеңешинин жыйынында өкмөт мүчөлөрүнө 9 сунуштама берилди. Салават Эркетаева жана Дил Абубакир уулу, ЛТР Бишкек.